Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ошский райондо жайгашкан мына ушундай беш этаждуу домдун экинчи этажынан бир бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып калды. Ошол жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Домдун алды кенен. О, мына ал жакта детский площадкалар бар экен, парковочный местолор ошончо экен. Мына жактарды караңыздар, вообще кенен, чоң. Ошский райондогу Мерим ресторанды билесиздер. Ресторандын артындагы эле мына беш этаждуу дом, серия 105, дареги Джим 2, сатылуучу квартирабыз экинчи этажда, экинчи кабатта, кыргызча деле айтып кое берейин. Мына, көрдүңүздөрбү, жакшы мектеп, садиктерге баарына жакын. Ошский районду билесиздер, шаардын ортосу деп койсом, жаңылышпайм. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган бир бөлмөлүү квартирага дагы келип калдым. Бул жак негизги кирүүчү эшик болуп атат, ачып кирип келе бересиздер. Мына жагы санузел, бул жагы кухня, баарыңыздар билесиздер. И бул жака өтүп келсек, зал, конок бөлмө. Суу, свет, газ, отопление баардыгы центральный. Техпаспорт колумда. Экинчи этаж. Отопление Ташкент. Мына үч батарейканы коюп койгон. Стояктар жаңы. Мощный да, кыскасычы. Анан бул 105-сериядагы домдорду билесиздер, мындай чоң балкону болот, типа как сөрү сыяктуу. Өзүнчө эле бир чоң комната сыяктуу ушундай балкон болот. Айнектери жөнөкөй, бирок жанагындай решеткалар менен экен. Безопасный да. Буюм тайымдардын баары калат, бирок квартирада эч нерсе деле жок экен. Мына бул жак негизи кирүүчү эшик болуп атат. Мындай түшүнүп, жакшылап көңүл буруп көрсөңүздөр, болбосо түшүнбөй каласыздар. Бул жак раковина, газ бар, идиш аяктар тизилип турат. Айнектери жөнөкөй, бирок решетка менен. Центральное отопление, холодильник бул жакта. Азыр эч ким жашабай атат окшойт, менимче. Хозяиндар келип көргөзүп аткан учуру. Мындай чыксаңыздар деле шаардын бурч бурчтары, домдун бурч бурчтары көрүнүп турат. Эми санузелине дагы ушинтип атып кезек келип калды. Бул жак стиралка, раковина, күзгү, мындай бүт барышаттар менен. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, мындай айтыңыздарчы. Болду окшойт, менимче, баарын айттым. Ээсинин номери жана баасы экранда жазылуу. Баасы 47 000 доллар. Ээсинин номери жазылып турат. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Ушундай экинчи этаждан сатыла турган бир бөлмөлүү квартираны алып коюңуздар. Алып коюңуздар.